Жусуп Абдрахмановтың күнделігінің түп нұсқасы, иш орды, Иманалы Айдарбековтың документтерінің көчірмелері, күйелігі емгек кітепчесі, грамотасы. Мамлекеттік жана партиялық ішмерлердің өмір жолын арналған кітептер, документтер. Ошондой эле Кыргыз эсеринин конституциясы, желеги менен гербинин түп нұсқасы көрүүчүлөрдүн назарында. Улуттук тарых музейинин мамлекеттүүлүктүн тарыхына арналган жаңыланган туруктуу экспозиция бөлүмү жана Кара Кыргыз автономиялуу облусунун түзүлгөндүгүнө 100 жыл аталышындагы мезгил дүү көргөзмөсү расмий ачылды. Кыргыз өлкөсүндө бардык облус райондордун баарында тең 127 бүгүнкү менен иш-чара өттү. Бүгүн эле 7 жерде ушундай иш-чара өтүп атат. Кылымдар бою эңсеп келген мамлекеттүүлүгү кыргыз эли 100 жыл мурда так ушул күнү ээ болгон. СССРдин борбордук аткаруу комитети тарабынан өткөрүлгөн бир катар курултайлардын жыйынтыгында 1924 жылдын 14 октябрында Кара Кыргыз автономиялуу облусун түзүү жөнүндө токтом кабыл алынган. Ошентип кыргыз эли азыркы мамлекеттик түзүлүштү куруунун жолуна түшкөн. 100 жылдан кийин мына тарыхта калчады, заманда калчады. Ошол өтүп кеткен адамдарды бир вакта эл душманы деп атылып кеткен 5 адам, 5 адам атылып кеткен булар. Айдарбеков, Абдрахманов, Орозбеков, Сыдыков, Ишанал Арабай бардыгы тең. 100 жылдан кийин ушул кишилерге баа берилип жатат. Улуттук мамлекеттүүлүккө жетүү үчүн болгон саясий күрөш оңойго турган жок. Абдыкерим Сыдыков, Иманалы Айдарбеков, Жусуп Абдрахманов, Абдыкадыр Орозбеков, Ишаналы Арабаев мамлекеттүүлүктүн калыптанышынын башаты. Академик Абылабек Асанканов белгилегендей, булар сындуу улут лидерлери тууралуу айтмак тургай атын атоого дагы тыюу салынган учурлар болгон. 1924 жылдагы Кара Кыргыз автономиялуу облус. Бирок ал жөнөкөй эле келип калган жок. Биз ушуну түшүнүп алышыбыз керек да, ал асмандан түшүп калган жок. 18-нчы жылы Түркістан автономиялуу республикасы пайда болду, анда кыргыздар жок калды, эч жерде эчтекеси жок. Казактардын составына кирип. 22-нчы жылы мамлекет түзүү жөнүндөгү максат ишке ашпай калды. Кыргыз мамлекеттүүлүгү биздин заманга чейинки 1000 жылдыктын аягында пайда болгондугу анык далилденди. Тарыхтын ар бир этабында мамлекеттик түзүлүштүн түптөөчү лидерлери чыккан. Өлкө башчы Садыр Жапаровдун июль айындагы жарлыгында совет мезгилинде 1921 жылдан тартып кыргыздын интеллигенциясы өз алдынча автономия түзүүнү талкуулай баштаганы, бул татаал жолдун арты менен мамлекет түзүлгөнү белгиленген. 5 адамдын 3-сү каяктык, 2-сү каяктык экени белгисиз. Ишанал Арабаев Ташкентте 33 жылы каза болуп атат. Анан ошол жакта каза болуп сөөгү каякка коюлганы белгисиз. Абдыкадыр Орозбеков бул атылды. Бирок сөөгү каякта экендиги белгисиз. А калган үчөө мына табиеттен чыгып атат. Ошон үчүн биз өткөн тарыхыбызды барташыбыз керек. Белгилей кетсек, Кара Кыргыз автономиялуу облусу 1924 жылы түзүлүп, 1925 жылы май айында Кыргыз автономиялуу облусуна айланган. Аталган түзүм 1926 жылы Кыргыз АССР де өзгөртүлүп, 1936 жылдан тартып Кыргыз СССР болгон. Бактыгүл Султанбек кызы Нуркамиль Асанов, Ала Тоо 24.